Кудай буюрса, мына үчүнчү поток кетип атат. Биз ушул Ош, Баткен, алыскы райондордогу балдарды чогултуп, мына көлгө, алтын балалыкка жөнөтүп атабыз. Кудай буюрса, ден соолугун чыңдап, эс алып, күч кубат топтоп, окуу жылдын аягында канчалык ошо чарчаса, эмки, кудай буюрса, эмки жаңы окуу жылга күч топтоп, өзүнүн ден соолугун чыңдап, жаңы күч менен киришет деп ишенебиз. Мына балдарыбыз, мына кудай буюрса, баары жакшы барып келиңиздер. Жана көлдө мына өзүңүздөрдүн воспитательдерди уккула, алыс сүзбөгүлө, аякта өзүнчө режим бар, ошону так аткарганга аракет кылгыла. Ден соолугуңарды чыңдап, жакшы эс алып, дем алып, ошо жакшы кайра кайткыла, ошондо көрүшөлү. Жакшы барыңыздар, ак жол сиздерге, жолуңар шыдыр болсун. Рахмат. Мен мектеп бүткөндөн кийин мен Ошто эле жүрө беремби деген ойдо болчумун. Анан кийин эле бул лагерди укамдан угуп калгам. Анан кийин апам жөнөтүп, анан бул лагерди ойлогом, бул жөнөкөй эле лагерь, барып кайра келебиз деп. Жок, бул жакта ар бирин өздөрү төлөшүп, баары жакшы кылып, биздин удовольствиябызга карашып, бул лагерди баардыгы бесплатно экенине мен ишенген эмесмин, бирок рахмат баардыгына.